Bir partada 3'ten okuçu, 4 nömöt menen 190 орундуу мектепте 1200'den aşık bala. Мындай шартта Акбата конушундагы окуучулар номер 43-чү мектепте окуп, билим алып келишет. Мектеп 2008-2009 оку жылында 198 окуучуга расчёттолуп салынган. Азыркы күндө 1200 окуучу билим алып жатышат. 4 сменде окуйбуз. Эртең менен 7:40'da башталган окуу 7:10'da аяктайт. 10 эле кабинетибиз бар болчу. Буга чейин 10 кабинет, актовый зал, спорт зал, метод кабинеттер жок болчу. Азыркы күндө президентибиздин жарлыгы менен спорт ден соолуктун булагы демекчи окуучуларга спорт зал салдырып берди. Бул киши эле тарлык көйгөйдү чечүү үчүн мектепке кошумча корпус куруу пландалган. Ал бүгүн ишке берилип, ачылыш аземине катышкан калаа башчысы Эмилбек Абдыкадыров Борбор калаада мектеп көйгөйүн жоюу маселеси биринчи орунда турганын билдирди. Бишкек шаарында биздин Борборубузда мектеп проблемасы пайда болбош керек. Ошон үчүн биздин президентибиз Садыр Нургожоевич ушул маселени чечиш керек деп. Негизинен шаарда бир 3-4 ашып кетсе, 2-3-4 мектеп жылына тапшырылчу. Быйыл 15 мектеп бир бала бакчаны бизге мэрияга тапшырма берди. Биз ошонун үстүнө иштеп атабыз. Мына бүгүнкү ачылып аткан мектеп 3-чү по счёту. Эртең 35-чи мектепте болобуз. Бирсү күнү бала бакчаны барып ачабыз. Ушул графиктер бар. Ушул чоң-чоң мектептерге биздин кабинет министрлигинин председатели Акылбек Сөмбөгөчөсү катышып атат. Анан мындай мектептерде вице-премьерлер, депутаттар жогорку кеңеши анан мэрия өзүбүздү ачып атабыз. Негизинен биз бая коюлган тапшырманы убагында аткарып атабыз деп ойлойм. Себеби мына 4 ай, бүгүн 5-ү, 4 ай 5 күн болду. Биз 4,5 ай 15 сентябрга ушул объекттерди тапшырышыбыз керек эле. Ну, кээ бирки мектептер бар, бир 2-3 мектеп, допустим, Ак Босогодо грунтовый суу чыгып калды 1 метрден кийин. Аны дренажный системаны жасап, аны бычыкка алып барып куюш, ошо дренажный системаны курганга эле бир айдан ашык убакыт кетип калды. Ушундай мектептер бар негизинде. Целом биз баягы айткан убагында аткарып атабыз планга койгон нерсе. Шаар ичиндеги быйыл окуу жылына тапшырыла турчу жаңы окуу жайларды курууда дренаж сындуу көйгөйлөр жаралса, бул мектептин көйгөйү такыр башкада. Бул окуу жайдын эски корпусунда окуучулардын 9 гана бөлмөсү бар. Спорт залдын жоктугуна байланыштуу кышкы суукта жаш балдар эшикке чыга алышпайт. Дене тарбия сабагын сырттан өтчүбүз. Ошо кышында кабинеттерге өтчүбүз, колубуздан келишинче ошо шахмат, шашки ушундай сабактарды өтчүбүз. Эми Кудайым буюрса райондук иш чараларга баралчы эмеспиз, спорт залдын жоктугуна байланыштуу. Эми Кудайым буюрса ушу балдарды спортко тартабыз деген үмүттөбүз. Буюрса ошо балдарыбызга аябай чоң жаңылык болуп турат. Ошо биздин мектепте спорт зал өтүп, биздин балдар спорт залга кирип ойноп көргөн эмес такыр. Замандын талабына ылайыкталган спорт зал окуучуларга жана мугалимдерге өз өзүнчө дааратканы, методикалык мугалимдердин бөлмөсү жана китепкана. Бул жаңы корпустун ичиндеги жаңы салынган жайлар. Буга мугалимдер бир сүйүнсө, окуучулар эки эсе сүйүнө олтурушат. Бирок муну менен Акбата конушунун мектеп көйгөйү 100% чечилбейт. Бир класста 40-45 окуучудан, бир партада 3-төн, 4-төн бүгүн да отурушат. Анткени бул мектепке Акжар, Акбата, Нуркожо жана Адилет жаңы конушунан бери келишет. Балдардын саны ар бир класста 45'ке чейин жеткен класстар бар. Ата-энелер дагы азыркы күндө окуучуларды дагы деле пропискабыз бар, мектепке алгыла алгыла деп бизди кыйнап жатат. Ушул убакка чейин ата-энелер көп келип атат. Биринчи класста 35 окуучудан 140 бала кабыл алганбыз. Азыркы күндө дагы комиссия менен түзүлүп 25 окуучу келди. Аталган көйгөйдү чечүү үчүн дагы жаңы мектептин корпусу керектелет. Дал ушул максатта Акбата конушунун жергиликтүү жашоочулары президент Садыр Жапаровго кат жазышкан. Мындан улам жер маселеси чечилип, эми каржы маселеси колго алынса, толук жаңы имарат курулат деп ишендирди калаа башчысы. Айза Камчыбекова, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.